Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен кайрадан эле Куба Медиа каналы. Бүгүн биз баарыңыздарга белгилүү болгондой эле Криштиану Роналдо туурасында кеп кылмакчыбыз. Криштиану Роналдо ислам динин кабыл алганбы? Ал эмне себептен мусулмандарга жардам берип келет? Биз бүгүн ошол туурасында сиздерге маалымат берип кетмекчибиз. Анда эмесе биз менен болуңуздар жана видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, каналга катталып, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Анда эмесе биз баштадык. Audio Jungle. Криштиану Роналдо, толук аты жөнү Криштиану Роналдо душ Сантуш Аверо, туулган жылы 1985-жылы 5-февралда Португалиянын Фуншал шаарында төрөлгөн. Роналдонун боюнун узундугу 1,87, салмагы 85 килограмм. Атасынын аты Жозе Диниш Авейру, апасы Мария Долореш душ Сантуш Авейро. Роналдо семьяда эң кичүүсү, бир агасы жана эки эжеси бар. Балалык чагы Мадейра аралында өткөн. Роналдонун атасы Жозе киноактер Рональдо Рейганын чоң фанаты болгон. Ошол себептен Жозе баласынын атын Роналдо койгон. Роналдонун атасы 2005-жылы каза болгон. Ал кезде Роналдо 20 жашта эле. Атасы Жозе алкоголь көп иччү эле, ошол алкоголь атамдын жанын алып кетти дейт Роналдо. Ошол себеп Роналдо алкоголь ичимдигин такыр ичпейт. Учурда Роналдо Италиянын Ювентус клубунда ойноп келет. Азыр анын эки уулу жана эки кызы бар. Криштиану Роналдо ислам динине кандай карайт? Реал Мадрид клубунда Месут Озил менен Роналдо бирге ойногон эле. Месут Озил мындай деп айтат: «Роналдо менин жакын досум. Ал ислам динин катуу сыйлайт. Мен ар дайым раздевалкага кирген кезде ал мага: "Озил, сен бүгүн бисмиллах деп айттыңбы?" деп эскертип турчу». Роналдо мен Куран окуганда өтө маани берип турчу жана Куран укканды аябай жакшы көрөт дейт Озил. Роналдо 2011-жылы утуп алган алтын ботусун 1,5 миллион еврого сатып, анын баарын Палестинге уруш себеп кыйналып аткан мусулмандарга берген. Дагы ушуну өзгөчө айтып өтүшүбүз зарыл: Португалия курама командасы Израиль курама командасына каршы дүйнөлүк чемпионаттын групповой этабында Криштиану Роналдо Израилдин футболчусу менен футболкасын алмаштырбай коет. Элдин баары түшүнбөй, таң калып, себебин Роналдодон сураганда, ал минтип жооп берет: «Мен кылмышкерлер менен футболкамды алмаштырбаймын, мен кылмышкерлерге футболкамды бербеймин», – деп айткан Роналдо. Бул сөздөрү менен Роналдо мусулмандарды канчалык жакшы көрөрүн далилдеген болчу. Роналдо орозо Рамазан айы менен мусулмандарды куттуктап, Палестинге 2 миллион доллар белек кылган. Андан кийин Индонезияда катуу жер титиреп, жабыркаган адамдарга Роналдо өзү барып жардам көрсөткөн. Роналдо ар жылы саратан жана рак оорусу менен дарыланып жаткан балдарга ар дайым жардам берип келет. Роналдонун жасап жаткан жакшылыктарын айта берсек, дээрлик өтө көп. Ошондуктан, достор, сиздер Роналдонун кылып жаткан жакшылыктары жөнүндө кандай ойлойсуздар жана Роналдо келечекте ислам динин кабыл алабы? Ушул туурасында комментарийге өз пикир оюңузду калтырып коюңуздар жана кийинки роликте кимди жана кайсыл инсанды чыгаралы, бул туурасында да өз оюңузду комментарийга жазып калтырыңыз. Сиздер менен мен, Куба Медиа каналы болду. Кийинки видеороликте көрүшкөнчө сак саламатта. Аман болуңуздар. Мирового футбола Криштиану Роналду пожертвовал палестинцам 1,5 миллиона долларов. Такой благородный поступок игрок итальянского «Ювентуса» и клуба «Реал Мадрид» совершил по случаю священного для мусульман месяца Рамадан. Роналду известен своими масштабными акциями благотворительности. Это не первый раз, когда спортсмен оказывает финансовую помощь жителям Палестины. Так, в 2012 году, продав на аукционе свою золотую бутсу, он передал школьникам в секторе Газа 1,5 миллиона долларов. А в 2014 году португалец пожертвовал 2 миллиона долларов на праздник разговения Ураза Байрам. Кроме того, в 2014 году Криштиану Роналду отклонил приглашение на встречу с премьер-министром Израиля Биньямином Нетаньяху. Тогда португалец отметил, что если он, как некоторые другие спортсмены, скажет, что любит Израиль, то его будут каждый год выбирать лучшим футболистом мира. Но это для него неприемлемо. Также в матче со сборной Израиля Роналду отказался меняться майкой. А в 2016-м Роналду признался, что испытывает теплые чувства к исламу и мусульманам. Я не могу без слез смотреть на плачущих палестинских детей, у которых на устах мое имя. Я люблю мусульман, потому что их жизнь упорядочена и похожа на идеальную, а не сумбурная и хаотичная. Я много знаю об исламе и могу точно сказать, что все, что пишут о нем в последнее время в прессе, подлая ложь. В 2016 году Роналду сделал щедрое пожертвование на покупку одежды, еды и медикаментов для семей в Алеппо и других регионах, охваченной войной Сирии. Помимо материальной помощи, португалец решил поддержать детей морально. Известный футболист записал видеообращение, облетевшее весь мир. This is for children of Syria. Это для детей Сирии. Мы знаем, что вы очень сильно страдаете. Я известный игрок, но настоящие герои – это вы. Не теряйте надежду. Весь мир с вами. Мы заботимся о вас. Я с вами. Когда речь заходит о его благотворительности, Криштиану Роналду весьма скромен. Он просто говорит: «Бог помог мне гораздо больше». Audio Jungle.